Туугандар, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Амансыздарбы? Сиздер кайрадан биздин каналды көрүп жатасыздар. Биз туугандар Ош шаарындабыз. Оштогу Курманжан Датка көчөсүндө жайгашкан Шейит төбөдө тагыраагы сиздер билип угуп жүргөн Фисабилла мечитинин жанындабыз. Жакшы билсеңиздер керек. Мындан бир канча ай алдын Тескалар каналынан Райкан Чалапты мына ушул жерде Атакул Жалилов өзү чыгарып тартуулап сиздерге көрсөткөн болчу. Көрүп турасыздарбы? Местаны көрүп эле дароо тааныган, байкаган болсоңуздар керек. Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге мына ушул эле жерде бет маңдай Омак ашкана буюмдары тагыраагы электроинструмент сатуучу дүкөндү чагылдырып берсетүү үчүн келип калдык. Экрандагы дүкөн. Сиздер көрүп турган. Буйруса сиздер издеп таппай жаткан буюмдарды мына ушул дүкөндөн табасыздар. Чыгабыз, тартабыз, андан кийин Райкан Чалаптыстан ичебиз. Жүрүңүздөр. Түз эле Фисабилла мечитине келесиздер, капталындагы дүкөнгө киресиздер. Мынабул жолдогу көрүп жаткан буюмду көрүп атасыздарбы? Эмне экенин көрүп мен дагы таңыркап сурадым. Бул таксыр эмне болду, кандай кызмат аткарат деп. Бул туугандар сиздер жанагы килем жуучу сервисти жакшы билсеңиздер керек. Мына ушул сервисти колдонуучу буюм экен. Килемди жууп, ичине салып койсо, айландырып, сыгып чыгарып берет экен. Трёх васка дейт. Басыны эгер мен жаңылышпаган, адашпаган болсом, сиздер көрүп турган экрандагы буюмдун баасы $5000 кеми бар экен. Мына ушул эле буюмга жанаша киремди жуучу ушундай аппарат тагын бар экен. Аны дагы заказ кылсаңыздар, алып келип да берет экен. Азыркы учурда сатылып кетиптир, жанында жанаша турат экен. Китайский, анан турецкий бар дейт. Заказ кылса, андан жеткирип алып беребиз дешти. А бул жакта туура эле дагы бир бочка турат, 470 литрлик. Холодильник бар дейт, 220 вольт менен иштөөчү бочка. Бүт шарты менен, условиясы менен мына мындай. Басыны $2500 кеми бар, заказ берсеңиздер буну дагы жасап дагы берет экен, алып келип дагы берет экен. Кыскасы, элевой жолуна силерге турулап берет экен. Жүрүңүздөр, ишке кирели. Бисмилла. Мынакей туугандар, сиздерге айткан Омак аталышындагы дүкөнүн ички тарабы. Көрүп атасыздарбы? Кайсыл жагынан сиздерге чагылдырып көрсөтүп берейин. Экранга жакшылап назар салып туруңуздар. Эгер сиздер суранган болсоңуздар, аны дагы тактап билип беребиз. Ассаламу алейкум, кандайсыз ага? Кандайсыз? Амансызбы? Иштериңиз? Денсаулыктарыңыз? Жакшы. Өзүңүз? Бул дүкөнүңүздө анча-мынча кара сууда дагы жок нерселер бар го? Ошондой. Көп эле экен. Туугандар, тандап-тандап келдик эми Кытайда. Машалла. Бүт баары фирменный деңиз. Фирмини, Кытай, Түркия, ар кандай. Аралаш. Аралаш. Жакшы. Мынабул экрандагылар көрүп атасыздарбы? Фарук мырза, эмне эле мунун аталышы? Булар эмне кылат? Эмне аппараттар? Гамбургер аппарат. Гамбургер аппараттар, шаурма, жана башкалар. Узун туурасы электрический наркала, узун тууралар. Электрический бар, мыналар газдыкы. Булар газдык экен. Алар электронный экен. Бааларында жарыштырып коюп турсуздар. Баалар ар кандай. Мынау сиздер көрүп турган туугандар бааны көрүп атасыздарбы? 15500 экен. Экрандагы. Электронный бар дейт, бул жагы газ экен. Электронныйын азыр көрөбүз. Так. Бунун баасы какта болду ага? Бул буну баасы 50000, 42000. 50000, 42000 экен. Сүйлөшөсүздөр, көрөсүздөр. Мынаулар жанагы шаурмага. Шаурмага. Аталышы кандай болуп калат? Фарук мырза. Аталышы Горкин фирма бар, Марс фирма бар. Горкин, Марс дейт, баасы $18500 экен. Мынасы 12500 кызылдар ар кандай. Көлөмүнө карап, качествосуна карап дегиз. Качество фирмине карап, фирма. Булар немелери бар, гарантиялар 3 ай. 3 ай гарантиясы менен. Турецкий бар дагы. Сиздер көрүп турганда турецкий экен. Гарантиясы менен экен. Мынабул дагы Түркиядан болсо керек, а? Түркия, ооба, Түркия болуп сонун нерсе. Эмне деп коет эле муну ага? Муну эми эмне деп коет муну? Бергиндей пишира турган. Жанагы ичине салып алып пиширсе даярдалып жүрөт. Тетиги ылдыйындагы көрүп атасыздарбы? Болондору дагы бар. Кааласаңыздар эки жака тартып деле кете бересиздер. Чакан. Любой жак. Удобный. Удобный кете берет. Сонун. Ачып бир көрүп коелучу. Ачар. Машалла, мына кете турганда. Азыр бирок бул эмне кылыш керек? Дүмбүнү саласыздар. Сабрат кылыш керек. Чоңуш керек дагындагы деңиз. Ооба, кичине бар, кичине. Жакшы. Сабрат кылабыз. Баасы канча экен мунун узун? $550. $550 экен. Аркыңыздагы шаурманыкы окшойт. Грил. Грилдики. Грил аппарат. Грил аппарат экен. Өзгөчө го мунуңуз а? Өзгөчө грил.
Трёх васка бу. Көрө эле келек. Трёх васка экен. Байкап атасыздар тетиги жеринде. А бас канча болду муңуздун? Бас эмине кылап чыгабы. Неме келди? Жаңы келди. Жаңы келди деңиз. А, карап көрүп сүйлөшөсүздөр бунда элеч. Келсеңиздер, басында эле сүйлөшөсүздөр. А бул жакта печкелер бар экен, жана башкалар бар экен. Мынаңыз. Так, Бакин фамилия дейт. Бул эмне кызмат аткарат, Фарук мырза? Бул эмне кылат? Бергинде булочка мулочка пиширет. А, кухонный деңиз. Кухонный. Жакшы. Сор мекен. Мына кеп туугандар. Көрүп атасыздарбы? Повар болсоңуздар, дароо байкадыңыздар. Мына бул аппараттарды 23700 дейт. Турецкий экен. Турецкий. Тетиги жазууларынан көрүп эле дароо байкайсыздар. Гарантиясы менен бар дейт. Аны дагы сүйлөшө бересиздер, кыскасычы. Компрессорлор бар экен. Чоң, кичине, орточо жана башкалары. Мына бул сиздер көрүп турган көк түстөгү компрессор. Мен силерге көрсөтүп коёюн. 19500 экен. Бул кайсыл жактыкы болуп калды компрессорлор? Кытайдыкы бул да. Кытай, оригинал Кытай экен. Андан кийинкиси мына ортончусу болсо 10300 сом экен. Мындагын жапжаңы ойдон экен. Так, фирма Tiger дейт. Тетиги жерине жазылып турат. А бул дагын бир аз чаканыраак экен, 11000 экен бунусу. Насос. Мынаңыз эмне болду ага? Поршенди бул, компрессор дейко. Поршен деп коёт. Поршен, компрессордун. Поршенди. Мына бул биздин устагыларыбызга жыгач. Жыгач кесе турган. Жыгач кесе турган аппарат. 220 вольт бул да? Ооба, 220 вольт. 220 вольт. Размерин өзүңөр каалагандай алып коесуздар, чогултасыздар. Бул жагында оюп да берет окшойт, а? Ооба. Бир эки тараптуу экен, бир тарабы сиздерге каалагандай размерди оюп берет экен, бир дагы кесип берет экен. Кесип берет. Басы канча болду мунуңуздун? Басы бул 43000. 43000 экен, мына сиздер көрүп турган. Мыналарыңыз эмне ага? Улардыкы бергинде неменики? Сарылар. Сарылар, пена, автомойка. Жанагы азыркы деңиз а, көбүк. Автомойкага иштетүүчү туугандар бочкалар. Көрүп атасыздарбы? Турецкий экен мыналар. Булар дагы турецкий экен. Немеси 100дөн литр. 100 литр батат деңиз. Сонун турбайбы. Шлангалар канча метрге чейин болот булардын? 8-10 метр. 8-10 экен. Комплект экен. Дополнительный жаткылсаңыз болот, кошсоңуз. Кошсо дагы болуп алат өзү. Болондор менен экен. Тартып кете берет экенсиздер. Бир адам жөн эле эки жака тартып сүйдүрөсө болот экен. Канчадан болтот бул сарыларыңыз? 17. 17000 экен. Жакшы эле экен. Алып койсоңуздар. Мынал кызылдарыңыз? Кызылдарыбыз бир уна бир өз пена китайский. Мынанын турган пылесос. Пена, бунусу пылесос экен. Пылесосунан өтө күчтүүсү экен. Пылесостор мына пылесос Xiaomi деп коёт. Ошто номер 1 пылесос мына. Сразу байкалды. Мойкалар полный иштетет эмес. 80% иштетет мойка. Ушуну деңиз? Ооба, ушунда. Машалла. Вообще сонун пылесос. Жеңил эле. Жеңил, чакан, комфортный экен. Чапан чыгарбайт. Эчтеке кылбайт деңиз. Запчасы кең кири бул. Басы канча экен бунуңуздун ага? Буну басы 9000 неме кылып беребиз кемитип. Кемитип бересиз. Тетиги чоңдоруңузчу? Чоңдор 17 бар, 26000, китайский, турецкий бар. Мынаңыз турецкий окшойт. Турецкий. Мына сиздер көрүп турган турецкий экен экрандагы. Так. Наркы неси? Китайский. Моторлору 3 жанашасы китайский экен. Мынаңыз да компрессор экен, а? Чоң компрессор. Чоң компрессор. Көрүп атасыздарбы? Эң чоң экен. Турецкий окшойт мунуңуз дагы. Кытайдыкы. Китайбы? А, мына жерде жазылып турат. Булар нелер болот? Чоңдору болот. Чоңдору дагы болот дейт мен. Басы канча болду мунуңуздун? 27500. 27500 экен. Сиздер экранда көрүп турган. Мынал чаң соргуч болсо турецкий экен. Басыны 26. 26000 экен. Аны эми бунусу болсо 17000 экен. Аркысына карап кете берет экен. Сиздерге көрсөткөн биринчи тетиги кызылды көрүп атасыздарбы? Дайыма сиздер көргөн компрессор мына ушул. Мен деген автомойкалар пылесостор. Күчтүү-күчтүү автомойкаларга барсаңыздар, мына ушул пылесосту албетте көрөсүздөр. Мынаңыз баягы газонокосилка. Газонокосилка. Бензин. Бензин. Охо! Жаңысынан го була, өзгөчө стилинен. Канча болду мунуңуздун пулу? 22. 22000 экен туугандар. Гарантия болобу бул адам? Гарантия 1 ай. Кайсыл жактыкы? Кытай. Китай. Оригинал, фирменный туугандар. Мынал жана трамбовкага турганда окшойт, а? Трамбовкага. Буршатка кетет. Буршатка жана башка 38000 экен тегиздеп сиздерге турулап берет жердин.
Мыналарды караңыздар, чакандары бар экен мындайчы. Так, бунуз 35 миңген. Көргөндөр, түшүнгөндөр болсо дароо байкайсыздар. Келсеңиздер, заказ кылсаңыздар деле алып келип берет экен. Чоң кичине жана башка сүйлөшөсүздөр ал жагынча. Сары сутура та бир. Чоң тарабынан. Так, басы 7000. 42000 экен. Дагы бир мына жерде. Казан кашылкасы немеси? Кичинекеси бул. Кичинекейинен экен. Sonu maşam, cengili. Cengili olmaz ayağı ya. Hı hı. Hmm. Zamanı karanızlar, tutuğandar. Sonra sizlere aytkanday, büyük nerseni talaslar. Oy, bu... Mınake, sizler izde atkandar, sizler yengsep tappay jatkandar, tuğandar uşul cerde. Tetkilerine sana süt sayı tuğandar uşu ayta? Ova. Arkalarınız. Mınağınız kamır kula tuğandar mı? Kamır kula tuğandar. Bu da çoğun kişine olu tuğuş ayta? Ova, mına 10... Eng kichinegi 10 kilogram. 10 kilogram. 32 mingden bu. 15 kilogram, 20 kilogram, 25, 35, har qanda 50 bar, 80 dagi bar. Choŋoyib ketaverip deyiniz. Ketaveret oba. 80 en choŋ. Munan basın qancha dediniz? 32. 32 kilogram. 10 kilogram qamır juurup ede turgan aparat 32 mingken Türkiye'ye oxşayt munuz. Türkiyanıqı bu. Türkiye eken. Türkiye'ye büt bar şunday eken. A munuz 15 kilogram. 15 kilogram. 15 kilogram. Басым карайлы агам аябай зайынт болуп атат, кардалар келип атат, жана башка болуп атат. Басы ушинтип чоңоюп-чоңоюп кете берет экен. Мунусу 20 кг окшойт, 25 беже камыр жүрүп эле турган бүт бары турецкий уммит аталышындагы фирманык экен. Көрүп атасыздар. Андан чоңу бар экен бул жакта 30бу, 35бу, 40бу? Аз чоңун басып сурап беребиз. Мына чоңуңуздун басы канча болду? 56000. 56000 экен. Ол не килограмм? 35 килограмм. 35 килограмм. Туура эле айтып турган да. Мына азмы бол дагы? Камыр кыла турган бул дагы неме? Бул камыр кыла. Китайский. Мына неменеки Түркияныкы, бул эсе китайский. 15 25 наркы чоңу 50 килограмм. 15 25 50 трёх васка экен, китайский камыр жууруучу аппараттар экен. Ал эми буга чейинки көргөндөр болсо, тетигилер булар турецкий аппараттар экен. Булардын бааларын да жабыштырып койуптур. Мына бул силерге айткан 15-24 миң дейт. Баасы бул жерде турат. Кеме бар, түшүрүп беребиз. Кеме бар. Бул сеналардын албетте кеме болот, сүйлөшөсүздөр. Ал мунусу 35 миң дейт, 57 миң дейт, кеме бар, сүйлөшө бересиздер. 50 килограмм негизгисичи. Бир саласыздар, ишиңиздер бүтөт ошо мененчи. Тетиги жанагы süt salçı aparatınızı otoyunca. Bunuz da türetski yok şey, daro baykalı turat. Türetski ova, türetski. Vay ooo. Nak bizge bayağı ayel yerine, toz yerine gerek aparat yok şey. Alıp kete atışa mı? Ova eldir alta, tazı eldir alta. Tez, tez. Yüzenin kılaşı yok şey, türetski. Ova, aravan, noken, daha bizde dağı, oşta dağı eldir alta, çakşı. Bunu az kaçan litrelik hem de? Bunu biz 25, 25 litre. 25 litrelik. Türetski iken. Türetski. Gör otasılar. Tokko sayıp koyulsunlar, süt dayar tuğandar, işindeyken. Bas kaç çok kaldı ağa? 36. 36 mi? Kemi var. 25 litrelikler. Bunuz 30 okşaydı. Yok bu ek 1. Eko 1 mi? Ha, eko 1 iken. Çoğu var. Eğer sizge fermerler, cana başkaları, mağa bir 10'da gerektirse alıp köperi veresi de. 25 litrelikten, 20 litrelikten. Zakaz, ha, sülüşüp. Zakaz kılsanızlar da bulutken tuğandar. Bunu, sizler... bunu belge ne siyan var? Ne saat tuğa içki? Eçki çakanı mı? Çakanlık. Oho. Tükenip kaldı bizi, onu sattık. Aldağın bar ne bizi? Bar. Bar eken sonlar. Zakaz kılsanızlar da sizlerge cüp cüp tespi, 10 cüp, 5 cüp, kıs kası alıp gelip bere vere. Tür eçki, yeni ne bizi? Şişe. Buna az kança oldu ağa? 42 bin deyi? Ova. 42 bin iken sizler görüp tuğandı. 40 litre okşaydı bu? 40 ova. 40 litre iken. Moş ne iken? Narkı 2 saat. Üydü buna, çoğun. Buna ikonu sayı mı? Yok, bunun kızılı. Buna kızılı deyiniz ha? Buna ki. Anna Vremenna. Anna Vremenna. İkonu giyizestir. Koratasılar iki tarafında iki kolu oturat. Ha, bu iki çakı buralıp kete veretken de. Oo, oo. Ay ay udolun içi karışık durum. Buna alıp tuğandar kete veretken. Tart tart durup sayı koyuslar. Sütü sayı veret. Maldanç. Anızın bas kaç oldu? 50. 50 minken. Cakşile. Cakşile. Son. Мынаны эмне дейт эле ага? Бул пушка. Пушка. Натяжной потолок. Иштетет. Иштетет, жана башка берет ооба. Буларды эми келтат немелери сезондон. Сезондон деңиз. Канчага болот атат буларыңыз? 25. 25 миңден экен. А мунусу?
Трофаска. Трофаска бунус 20 000 экен, а? Жакшы. Сону. Мына ал жерде бир нерсеңиз турат да. Мынаңыз эмне болду? Гриль. Гриль пиширип беребү? Жаңысына окшойт, а? Турецкий буга. Турецкий. Эмне батат? 40 та гриль. 40 та. Охо. Канча вольт менен иштейт ага? 200 евро менен, газ менен. 220. Эко менен тең иштей берет деңиз. Аябай сонун чыгарышыптыр. Бул жерден өзүңүздөр регулировка кылып айландырып туруп эреткенсиздер, туугандар. Бас канча болду мунуңуз? 110 000. 110 000 экен, туугандар. Көрүп атасыздарбы? Жапчаң ойдон турат. Турецкий. Газ менен иштетесиздер, кааласаңыздар, ток менен иштетесиздер. Мынау генератор барбы, Фарук ага? Генератор ба, ооба, генератор. Чоң эле гипермаркет десек болот экен бул дүкөнүбүз. Гипермаркет, мындай бергенде больница, ресторан, ресторанда элдер алтат. Канча болду эми? Айтыңызчы, бул канча күчү бар? Эмне кантип иштейт? Бул дизель. Дизель. 30 киловатт чыгарып берет. Охо! 30 киловатт ток чыгарып берет. Саатыга 5-6 литр ичет. Машалла. Анан свет өчкөндө автоматически ол жанат. Өзү жанат. Ол жанат, а. Бес шумный. Сонун экен да, негизгиси 5 шумный экен, туугандар. Уга атасыздарбы? Эмне алсаңыз ичине. Ичем чоң үчүн бир домда бул. Охо. Туугандар. Мен жакшы түшүнбөдүм. Түшүнгөндөр болсо жазып коюсуздар. Мынакей сиздерге генератор. А шума жасаса болгон экен да? Болгон, болгон. Ошон үчүн чыкпайт экен да. Эми сум чыгат унчалык эмес. Анчалык эмес. А, бирок ал эгерде без болсо корпус. Ол шумамын слишком чыгат. Сон. Сон. Канча экен мунуңуздун баасы? Баасы 5000 доллар. 5000 доллар. Камы бар. Камы бар. Сүйлөшөбүз. Мындан да кичине чоңунан алып келип бере бересиз. Болот, буна көп мындай. Бул да заказга алынат экен. 50 киловатт ар кандай болот. Заказ ала беребиз. Мынаңыз эмне болду? Фарук мырза. Улуу. Необычный ул нерсе. Эмне болду мунуңуз э? Фарук мырза. Бул немелер табат да. Ойбой. Теле көрүүчүлөр тапсын эми. Машалла. Табаңчы сиз эми бул. Не деп ойлойсуз? Туура айттыңыз. Туура айттыңыз. Секрет. Туугандар, мына ал нерсенин аталышын билсеңиздер жазып коюңуздар. Фарук мырза дагы өзү жакшы айтты. Кандай кызмат аткарат? Анадан жазып коюңуздар. Фарук мырза, баасыны жазып коюп турсуз. 55500. 55500 деп жазып коюп турсуз. Сону. Жазып коюсуздар. Муну айтпайбыз. Сиздерге бул жагы сиздерге калды. Секрет. Секрет катары. Айтсаңыздар, Кудай буйруса, комментарийинде дайыма көзөмөлдөп көзгө алып турабыз. Сиздердин сурамжылоо сурооңуздарга жооп берип турабыз. Сонун ага. А бул жакта немелер бар экен? Электрический пила. Электрический негизгиси пила. Электрический пила. Бензопила ар кандай. Балдардан сонун экен да? 3700, 5000 ар кандай. Бир аз сүйлөшсөңөр, түшүп берсе жакшы эле болот экен. Туугандар. Негизгиси фирманын гарантиясы менен жана башкасы менен насостор бар экен бул жерде. Чоң кичине насостор. Насостор ар кандай насостор бар. Түрүнүн глубине, скважина, циркуляционный насостор, отоплениега. Отоплениегадан кете берет деңиз. Кете берет. Мына эмне отопление анатат. Мына булар. Кичинекелер булар. Аркылары чоң. Отопление мына ал мисалы бир көздүңүз 3000 экен, а? Мына ал 3000 сом. 3000 сом экен. Аралатып сиздерге айтып коебуз туугандар. 16700 дейт. Сиздер көрүп турган. Суу чыгарып берүүчү окшойт бунуңуз. Суу чыгарып берет. Бул каналдан чыгарып берет. Булар 100 175 метрге бийиктенет. Ох. Каналдан берги бакка уйга кетерет. Зор экен мына. Ичи медный. Медный. Сом экен. Сүйлөшөсүздөр. 6500 сомдуктар бар экен, чакан. Мынаулар дагы ошо сиздер көргөн эле кичинекелер эми бар булар. Кичинекелер экен, чакандар экен, чөнтөк баптар экен, 11000 дейт. Бул жагы болсо 10000 мына ушундай кете берет экен. Мынабызда отопление бар. Отоплениега булар, циркуляционный насостор. 13200 дейт. Үйүңүздөгү отоплениени айландырып, үйүңүздү бирдей температурага чыгарып бере турган аппараттар экен. Ага, мына эмне дейт эле? Тарсовкалар бар. Тарсовкалар. Мына темир кесе турган окшойт. Канча вольт менен иштейт мунуңуз? Кадимки эле? Трёхфаска. Трёхфаска. Баасы канча болду мунун? Бул баасы 25500. 25500 экен мына, сиздер көрүп турган. А мунусу, бул дагы темир кесе турганбы? Темир кесе турган. Темир кесе турган экен. Мынаңыз эмне кызмат аткарат?
Bu ne istedim ben? Mebil. Ne asper burçlardı. Na nime turetski tarsovka. Turetski tarsovka. Maşallah. Жыгач кесип береттиңиз? Жыгач бергенде акваян. Аква кесери. Ли бойуна. Сонун жыгач кесет Рольфтар. Булар жыгач кесе тургандар. Сиздер билесиздер. А мынан өзүңөр турбайсыздар, ар бери градусун турбайсыздар. 8000 ар кар кандай? 8000. 17500 мына чоңдору. Мынаңыз. 17500 экен мына. Сиздер экранда көрүп турган ар тарабы 8000. Келип көрөсүздөр, сүйлөшөсүздөр, сиздерге кандай керек, аны дагы сурайсыздар. Сварочный аппараттар бар экен, чоң, кичине, ортучу жана башкасы. Бүт баары фирменный болсо керек буларыңыздагы. Балардын бир катар, бир катар чалып коюн. 8000 дейт, 7000, 5000, 4000 кыскасы сүйлөшө бересиздер. Мына жанагы сөөк кесечү аппарат беле? Ооба. Фарук мырза. Машалла. Булдагын бар дейбиз. Касапчылар, кой союучулар, мал союучулар. Бул деле сүйлөшөсүздөр, чоң кичинеси бул деле келет. Болот, болот, стандарт, а? 38000 дейт. Сүйөктү сонун кылып кесип беребиз, майдалабай, чачыратпай, жана башка кылбай, сайып коюсуздар болду. Запчастары эм бар буда. Ушунун запчасы да бар. Аралары турат оо жакка. Илип кодой эле. Өдөгө. А, жакшы. Жогорку тарапты көрүп атасыздарбы? Кандай инструмент керек? Азыр товар бир аз азайып калыптыр, сатылып. Буйруса товардан келет дейт. Анда дагы Кудай насип кылган болсо келип кетебиз. Сүйлөшө бересиздер. Көрө бересиздер, келесиздер. Бүт баарын табасыздар. Негизгиси сатылып жаткан товарлардын запчастары бар экен. Бир канча аппараттын. Мына караңыздан бар экен да? Кара эм бар. Машалла. Жапжаңы кара экен. 2 тонна. 2 тонна. 3 жок, 3. А 3 тонна экен мунуңуз. 3 тонна. 3 тонна кара. 3 тонналык. Бас канча болду мунуңуздун? 27. 27 миң экен. Жакшы эле экен. Мыналар мойкалар беле? Мойкалар булар. Мына кызыңыз итальянский. Необычный го. Охо. Итальянский мойка дейсиз. Ойпресс. Напор аябай күчтүү болсо керек. Машина аябай күчтүү. Назик керек машина болсо ийи беребү дейм да мунубуз. Татыратып элечи. Өзү дагы мына кармагыч эле өзү необычный турат туугандар. Пистолет. Пистолетичи. Охо. Бас канча болду мунубуздун? 100 125. 125 миң экен. Сонун. Алып койсоңуздар кыйлага жетет булчу. Мына сарыларыңыздагы турецкийлер. А булар турецкийби? Турецкий, Omax. Omax. 200-250 дейт. 250 бул бар, удар. А, удар деңиз. Эң күчтүү сол жолу ошондой болот. 250 бар, 200 ам жакшы бар. Жакшы. Балар канча болду булардын? 90 миңден. 90 миң. Кайнема кылып беребиз, камит беребиз. Кемит беребиз, түшүрүп. Жакшы. Булар дагы ошол эле. Китайский бул бул. Китайский дагы. Булар канчадан болот? 43. Алейкум ассалам. 27, 27, 8500, 70000. Трех васка. Трех васка. Сиздер көрүп турган. Мына аппаратыңыз эмне болду ага? Бул неме самомойка. А, жанагы азыркы. Бергенде жетон салып элдер жууп атат го, убакыт берип атат. Ошондой. Мойка ачуучулар, ишкерлер, ишмерлер экранга жакшылап назар салып туруңуздар. Мына мындай самомойканын аппараттары дагы сиздерге көрсөтүп жаткан дүкөндө сатылып жатат. Заказ берсе мындай алып келесиз. Алып келебиз ага. Жетонду салабыз, акчаны салабыз. Машинаны жууп берет. Өзүңүздөр жууп аласыздар. Негизгисичи каалагандай кылып. Насай, кайсы бөлөм? Келип тура аласыздар. Жана башка кыласыздар. 500 сом. Туугандар мына ушундай. 2300 сом. Бир аз калды. Мал жерлер калыптыр. Булардын эмне экенин түшүнбөдүм. Ачыңыз. Машина алып алар эки. Камыр жумушчулар окшойт буларда. Балдарын карайбыз, карап көрөбүз. Алмазам яш фирмада. Так. 56000 дейт. Шүпүр алдым эт жакшы чыгып мына. Сүйлөшөсүз. Макета. Перфораторлор бар экен ал жакта. Чоң, кичине жана башка. 3600 сомда. Мына ушундай туугандар. Мен коштошом анда сиздер менен. Сиздерге керектүү буюм тайымдарды ушул жерден табасыздар деген терең ишенчтебиз, ойдобуз. Андыктан келе бересиздер. Курманжан датка көчөсү, Шейит төбө, Фиса Вилья мечитинин жанына келесиздер. Агамдын дүкөнүнө киресиздер. Амандыкта жолугушканча.